Ассаляму алейкум, урматтуу мекендештер! Биз «Баракат» коомдук кайрымдуулук фонду Жылдыз эжебизди ушул бир бөлмөлүү жаңы квартирага көчүрүп келип киргиздик. Азыр мурунку жашаган квартирадан бул жерде Рахмат ушу «Баракат» коомдук кайрымдуулук фондуна. Иштериңерге ийгилик. Ушу Москвадагы укаларыма дагы, балдарыма рахмат. Алла ыраазы болсун, өмүрлөрү узун болсун, ден соолукта болсун. Ушундай балдарды тарбиялаган ата энелерине чоң рахмат. Балдарым, ушу Жылдызга силер жакшы жардам берип атасыңар. Силер жардам берсеңер, Кудайым силерге жардам берсин. Алла ыраазы болсун кылган эткениңерди. Ошо алыста жүрөсүңөр, ден соолукта болгула, бала чакаңар менен, үй бүлөңөр менен, ата энеңер менен. Ошо иштеген ишиңердин ийгилигин берсин, тапкан туканыңардын Аллахым берекесин берсин. Силер ушу жетим кыз, жетим жесир, ошо Жылдыз сиңдибизге жакшы жардам берип атасыңар, рахмат. Айланып кетейиндер.